Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Бүгінгі темамыз тураны үйрену деген тема болады. Danışman заттар айтышат дейді. Бұл динден негізі үйрену жана үйретүү дейді. Bir нерсени үйреніп, аны башка бирөөгө үйретүү. Бұл болса улууларыбыз билдиргендей ахли сүннет акыйдасын илми хал үйрөнүп, аны да башкаларга эч өзгөртпөстөн өткөрүп берүү менен болот. Аллаху Таала эч бир нерсени максатсыз жана хикматсыз жараткан эмес. Har nersenin bir hikmati, sırrı, maksatı var. Rabbimizin yaratkan nerselerinde elbette bir hikmet var. Allahu Teala da adamdı maksatsız yaratkan emez. Estağfirullah. Silerdi bir maksat üçün, ibadet üçün yarattım deydi. İbadet kılıuda maksat ana tanuu jana ana ulukluğun düşünüp alemi özünde bolsa jaman nafsi var ekendigin bilүү. Özünü tanıp bilүү de, misal üçün man arafa nafsike deydi, kim özün nafsini tanısa al özün Kudaydı tanıydı. Özünü tanıgan Kudaydı tanıydı. Özün tanuu bir adamda kançalık artta turgan bolsa Allahu Taala'nın ulukluğu oşonçoluk түшүнүктүү болот дейт. Өзүн жакшы көргөн адам мусулмандарды жакшы көрбөйт. Самолюбленный, өзүнү жакшы көрүп, өзүнөн башкасын кенебеген адамдар башка мусулмандарды жакшы көрбөйт, исламиятты жакшы көрбөйт. Мына ушундай ширкке чейин барат дейт. Ушундан ширкке чейин барат. Динди үйрөнүү жана үйрөтүү күчүнүн жетишинче баарына парз. Ар бир мусулманга динди үйрөнүп, аны башкаларга үйрөтүү ар бир мусулманга парз дейт. Бизден мурдагылар бизге үйрөтүү үчүн аракет кылбаганда биз бүгүн мусулман боло албайт элек дейт. 1400 жылдан бери ушул аракеттин айынан бизге динибиз жетип келатпайбы? Biz dağı bizden keyingilerge ушундай таза бойдон жеткирүүбүз керек. Үстүбүздөгү аманат өтө чоң. Кимдин билеги күчтүү болсо ташты алысыраак каргатат. Ахли сүннет акыйдасынын жайылуусу бүгүнкү күнгө чейин келүүсү ахли сүннет аалымдарынын күчү менен, кызматы менен болду. Башкалар эмес дейт. Allahu Taala'nın bir kulun жакшы көргөндүгү же жакшы көрбөгөндүгү каерден билүүгө болот дейт. Жакшы көргөн. Эгер Allahu Taala bir kulun жакшы көргөн жана тандаган болсо, ага сүйгөн кулун таанытып, аны да жакшы көргөзөт, сүйгөзөт дейт. Муну Allahu Taala бул кулун куткарууну каалагандыгы үчүн кылат. Тозоготунан куткарууну каалаган. Пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассалам баш ийгендер сыяктуу пайгамбарыбыз менен бирге болгон, анын мубарак сөздөрүн тыңдап, асхабы икрам болгон bir адам кандай гана сүйүктүү жана тандалган адам болгон. Пайгамбарыбыздын окуучусу, шакирти болуу насип болду. Андай болсо, пайгамбарыбызды бизге тааныткан мурасчыларына да шакирт болуу, аларды таануу керек. Шакирт болуудагы максат анын кадырын билип, ал көрсөткөн жолго өзүн берүү дегендикти жүрөт. Мусулмандын белгиси берген сөзүндө тургандыгында. Мумин экендигибиздин эки нерседен билүүгө болот. Биринчиси, колунан ишеничтүү болгон адам, эч кимге зулум болбогон. Экинчиси, тилинен ишеничтүү болгон. Колунан жана тилинен эч кимге жан тартпаган адам. Чыныгы момун адам эч качан харамга колун узатпайт дейт. Харамды кармабайт, харамды ичпейт, харамды жебейт, харамды жазбайт жана сүйлөбөйт. Колунда да тилинде да ишениле турган адам болот, мусулман адам. Өмүр бою жашап, айтып, айланасындагылардын өлгөндүгүн көрүп, жаназаларына катышып жүргөн адам дайыма ушинтип улана берет деп ойлойт.
kimdin janazasyny götürgen bolsak, al daga ubaganda dagly adamdyn janazasyny götürgen. Birok bugün özü daga janaza boldy. Bir gün gelet biz daga janaza bolabız. Muny unutmaýyn. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.